Бийликтин баркын билбеген президенттер. 2005 жылдын 24 мартында жоо газын төңкөрүшүнөн кийин чет өлкөгө качып кеткен Кыргыз Республикасынын мурунку президенти Аскар Акаев чындыгында кандай инсан болгон? Ал эми Акаевдин каталарын кайталабайм деген ант менен тактага отурган Курманбек Бакиевдин доору кандай өттү? Андан кийинки президенттер Алмазбек Атамбаев менен анын кандосу Сооронбай Жээнбековдун тиреши бийлик талашуудан келип чыкканбы? Учурдагы жаңы президент Садыр Жапаров кандай жол менен бийликке келди жана мурункулардын тагдырын кайталабайбы? Эгемендүү Кыргызстандын келечегине ким балта чапкан? Мына ушул жана башка соболдордун тегерегинде кеп козгойбуз. Кыргызстанды ала салдырган Акаевдер. Макалабыздын негизги мазмунуна сүңгүп кирүүдөн мурун Аскар Акаевдин кыскача өмүр таржымалына сал эсеп салсак. Акаев Аскар Акаевич 1944 жылы 10 ноябрда азыркы Чүй областынын Кемин районуна караштуу Кызыл Байрак айылында карапайым үй бүлөдө жарыкка келген. Бала кезинен тарыхка өзгөчө кызыгып, атүгүл келечекте тарыхчы болууну максат да кылып коюптур. Бирок анын мындай тилеги 6-класска барганда тагыраагы ошол жылы окутула баштаган физика сабагынан улам орундалбай калган. Бул илим аны баш оту менен өзүнө тартып кеткен. Бүтүрүү экзаменин тапшыруу кезинде Аскар Акаев химия боюнча лабораториялык тажрыйба жүргүзүп, комиссия мүчөлөрүнүн оозун ачырган. Окумуштуу физик болууну эңсеген Бозулан 1961 жылы орто мектепти алтын медаль менен аяктап, билим алууга баш калааны көздөй сапар тартат. Ал кездин шартына ылайык окууга тапшыраардын алдында эмгек тажрыйбасынан өтүү керек болчу. Ушунун айынан Аскар Акаев эмгек жолун Фрунзе маш заводунда ширетүүчү болуп эмгектенүүдөн баштаган. Эмгек стажына ээ болгон соң алгач Фрунзедеги Политехникалык институттун механика факультетинин сырттан окуу бөлүмүнө тапшырып, 1 жыл өткөндөн кийин бул окууну таштап коет. Анткени койгон пландары өзгөрүп кеткен. 1962 жылы Ленинградтагы так механика жана оптика институтуна тапшырат. Институтту кызыл диплом менен бүтүргөн соң ошол эле окуу жайда аспирантурага калып 27 жашында кандидаттык диссертациясын жактайт. Бул диссертация тууралуу илимий чөйрөдө кызуу талкуу жүрүп, ошол кезеңде Вечерний Ленинград гезите илимге ар тараптан өнүккөн, абдан таланттуу жаш окумуштуу келди деп жазып чыккан. Келечегинен көп үмүттөндүргөн жаш окумуштуу 34 жашында 1981 жылы техникалык илимдер боюнча доктордук диссертациясын Москва шаарында жактаган. Москва жергесинде бүлөө күтүп, 2 балалуу болгондон кийин мекенге кайтып келип, Фрунзедеги Политехникалык институтка кенже ассистент болуп кызматка кирет. Акаев бир нече жыл бою илимий иштер менен катар институтта окутуучулукту да аркалаган. 1989 жылы Кыргыз СССР Илимдер академиясынын президенти болуп шайланат. Илимдер академиясын 1 жыл жетектеген илимпоздо 1990 жылдын 12 октябрында Кыргыз СССРнин жогорку кеңешинин кезексиз жыйынында мамлекеттин президенттигине шайлашып, бийликтин бийик сересине зоболото чыгарышат. Андан көп өтпөй 1 жылдан кийин эле 1991 жылы 12 октябрындагы жалпы элдик шайлоодо Аскар Акаев эгемендүү Кыргызстандын туңгуч президенти болуп шайланган. 5 жылдык мөөнөтү бүткөндөн кийин 1995 жылдын 24 декабрында кайрадан президенттикке өз талапкерлигин коюп, бул ретте атаандаштарынан алга озуп чыгып, экинчи мөөнөткө ажоо болуп калат. Физик окумуштуу Аскар Акаев президенттик бийликке Михаил Горбачев башында турган расмий Москванын жана жазуучу Чыңгыз Айтматовдун кош колдоосу менен күтүүсүздөн так кол турганы бүгүнкү күнгө дейин айтылып да, жазылып да келет. Буга биринчи баскычта президенттикке талапкерлер Абсамат Масалиевдин, Апас Жумагуловдун, Жумгалбек Аманбаевдин жетиштүү деңгээлде добуш топтобой калышына Чыңгыз Айтматовдун сунуштан баш тартышы себеп болгон. Бүгүнкү күндө айрым саясий серепчилер Айтматовдун президент болбой калганы жакшылыктын жышааны болбогонун баса белгилеп келишет. Эгер Айтматов президент болуп калганда Кыргызстан өнүгүп кетпесе да, бүгүнкү кыйын кырдаалга тушукпайт эле дешет. А кээ бир саясий серепчилер Айтматов саясатка мурдун салбай өз жолу менен кеткени туура болгонун баса белгилешет.
Аскар Акаев эгемен өлкөнү туура 15 жыл башкарып, бийликке нааразы болуп толкуган элге ээ боло албай, 2005 жылы Россияга куйругун карматпай качкан. Жалпыга маалымдоо каражаттарына берген маегинде кээде саясатка келгениме өкүнөм, анткени ал кезде илим менен көп ийгиликтерди багынтып келе жаткан кезим болчу. Эгер ошол багыт менен кете бергенимде, балким баары башкача болмок беле деп калам. Бирок баары бир тагдырдан качып кутулуу мүмкүн эмес да деп айтканы бар. 2005 жылдагы парламенттик шайлоодо Бермет Акаева жетектеген Алга Кыргызстан партиясынын көпчүлүк мандатка ээ болушу, Курманбек Бакиев баштаган Бириккен элдик кыймылындагы, Роза Отунбаева баштаган Ата журт блогундагы таасирдүү оппозициялык саясатчылардын мандаттан куру жала калышы элдик толкундоолорду күчөтүп, ал 24 мартта туңгуч президентти бийликтен кулатууга чейин жеткен. Аскар Акаев элди кууп, таркатканга аракет кылганы менен ок аткан жок. Кийинчерээк үй бүлөсүн сүйрөй Россияга баш калкалап кетишинин себебин дал ушул элди кагылыштардан сактап калуу максаты менен байланыштырган. Москвага качып кеткени менен жалгыз легитимдүү бийлик деп жогорку кеңешти эсептеген Аскар Акаев бийликти өткөргөнгө шашкан жок. Ал учурда постреволюциялык башаламандык, мародерчулук күчөп, оппозиция бийликти башкарууга укуксуз болуп калган, кулаган бийлик тушунда куралган жогорку кеңеш алапайын таппай, Кыргызстандын эл аралык коомчулук алдындагы абалы туңгуйка кептелип турган. Иштеп жаткан баш мыйзамга ылайык президент өзүнүн мөөнөтүнөн мурда отставкага кетээрин парламенттин сессиясында жарыялашы керек болчу. Акаевдин жагдайында жогорку кеңеш президенттен расмий кол коюлган арызынын негизинде гана чечим кабыл алууга укуктуу. Ушундай жагдайда жогорку кеңештин төрагасы Өмүрбек Текебаев баштаган депутаттык комиссия узак сүйлөшүүлөрдөн соң Москвага барып, Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин имаратында Аскар Акаевдин кызматтан өз каалоосу менен кетүү тууралуу арызын жаздырып, эл аралык нормалардын сакталышы тууралуу протоколду кабыл алып кайтышкан. Ал чакта Аскар Акаев жана анын үй бүлөсүнүн алдында аларга карата козголгон кылмыш иштеринин айланасында узак мөөнөттүү териштирүүлөр, уулу Айдар Акаевди, күйөө баласы Адил Тойгонбаевди жазалоо тууралуу өкүмдөр, Майрам Акаевага Мээрим фондунун иши боюнча жаңы териштирүүлөр күтүп турган. Андан бери 5 жолу бийлик алмашканы менен Акаевдин кылмыш иштерине байланышкан териштирүүлөр дагы деле уланууда. Аскар Акаев өзү узак жылдан бери Кыргызстанга каттоого моралдык укук ала албай келе жатат. Аскар Акаевдин өз каалоосу менен кызматтан кеткендиги тууралуу Москвадагы элчиликте олтуруп жазган арызын жогорку кеңеш апрель айында мыйзамдаштырып бергенден соң Курманбек Бакиев адегенде убактылуу өкмөт башчы июль айында президент болуп шайланды. Акаевдин каталарын кайталабайм деген ант менен тактыга отурган Курманбек Бакиев убагында Аскар Акаевдин алдыңкы кадрларынан болгон. Өкмөт башчылыкка 2000 жылы дайындап, 2002 жылы элге каршы ок атылган Аксы окуясы боюнча коопсуздук кеңешинин жыйынында сынга кабылып отставкага кеткен. Акаев менен мамилеси дал ушул кезеңде бузулган. Октябрь айында жогорку кеңешке бир мандаттуу округдан депутат болуп шайланып, 2004 жылы Акаевдин саясатына каршы түзүлгөн Бириккен элдик кыймылдын лидери болуп калган. Акаевге каршы күчтөрдү бириктирген бул кыймылдын башында таасирдүү саясий идеологдордун бири, кийин Бакиевдин администрациясын башкарган Үсөн Сыдыков жана Аксы окуясынын баш каарманы Азимбек Бекназаров турган. Бакиев бийликке келгенден кийин миссиясын өтөп бүттү деген негиз менен кыймылды таратууну сунуштап, лидерликтен баш тарткан. Бакиев мамлекетти үй бүлөлүк башкаруудан арылтуунун жолун баш мыйзамды реформалоодон көргөн. Конституциялык жаңы реформа 2 жылга созулуп, 2007 жылдын 21 октябрында элдик референдум аркылуу кабыл алынган. Акаевдин каталарын кайталабайм деген ант менен тактыга отурган Курманбек Бакиев тарыхта 2 жолу шайланган, бирок күч менен кулатылган 2-чи президент болуп калды. Артында мамлекеттик башкарууну үй бүлөлүк башкарууга айырбаштаган, кылмыш чөйрөсү менен коюн колтук алышкан, март инкылабынын жеңиштерин уурдаган, кан төккөн канкор президент деген жаманатты да калды. Буга биринчи кезекте Бакиевдин март инкылабы аркылуу бийликке жеткирген саясий санаалаштарын уулактатып, эки тизгин бир чылбырды балдарына, бир туугандарына оодаргандыгы себеп болгон. Коомчулуктун сынына Бакиев парламент трибунасында жооп берип жатып, бир туугандарымды эми айга учуруп эмби дегенчи алигиче ылакап болуп келе жатат.
Бакиевдин үй бүлө мүчөлөрүн бийликке аралаштыруу аракети президент болуп шайлангандан кийинки учурга туш келет. Адегенде президенттик шайлоодогу тандемге ылайык өкмөттү башкарып калган Феликс Скуловдун сунушу аркылуу улуу баласы Маратты коопсуздук кызматынын төрага орун басарлыгына дайындаган. Негизгиси Бакиевдин эниси Жаныш менен уулу Максим Кыргызстандагы эң таасирдүү фигураларга айланганы. Адегенде Коопсуздук комитетинин төрага орун басары, андан кийин мамлекеттик күзөт кызматынын башчысы болуп турган Жаныш Бакиев Кыргызстанды өнүктүрүү фондун, андан кийин жаңы түзүлгөн САРИни башкарып калган Максим Бакиев эбегейсиз бийлик укуктарына ээ болгон. Курманбек Бакиев бийликтен кулатылгандан соң Максим ийри суммадагы акча каражаттарын мыйзамсыз пайдалануу, тышка чыгарып кетүү, чайкоочулук оңдоо аракеттери боюнча узак мөөнөттүү соттук жараяндар эл аралык териштирүүгө чейин жеткен. Расмий бийлик ээси Курманбек Бакиевге таасир этүү жагынан Жаныш менен Максимдин ортосундагы тымызын атаандаштык тууралуу коомчулукта кеңири талкуулар жүргөн. Коомчулукта Бакиевге катуу каяш айтып, отставкага кеткен Жогорку кеңештин төрагасы депутат Өмүрбек Текебаевка каршы жасалган матрошка гейт иши, эркен журналист Геннадий Павлюктун, президенттик администрациянын мурдагы башчысы, Ак жол партиясын уюштуруучу, кийин Бакиевтерге каршы күрөшкө аттанган Медет Садыркуловдун, Эл аралык стратегиялык институттун директору Сергей Слепченконун өлтүрүлүшү сыяктуу иштердин артында Жаныш Бакиев турат деп эсептелген. Бакиевдин бийлигинин тушунда киши өлтүрүүлөр кадыресе көрүнүшкө айланган. Киши колду болуп өлгөндөрдүн арасында депутаттар Жыргалбек Сурабалдиев, Баяман Эркинбаев, Санжар Кадыралиев, Тынчтыкбек Ахматбаев, каскадер Үсөн Кудайбергенов, спортчу Ратбек Санатбаев, кылмыш чөйрөсүнүн төбөлү Ырысбек Ахматбаев болду. Мындай көрүнүштөрдөн улам Бакиевдин бийлигине каршы оппозициянын аракети кайра жанданды. Реформа үчүн кыймылына бириккен парламенттеги оппозицияга кийин премьер-министрлик кызматынан сыйда сүрүлгөн эки премьер-министр Феликс Скулов менен Алмазбек Атамбаев тактады. Бакиевдин кулатылышына тышкы фактордун да таасири болду. АКШнын Кыргызстандагы аскерий базасын кетирүү боюнча Россияга 2009 жылдын 3 февралында берген убадасын Бакиев аткарбай, базаны жүк ташуучу базага айландырып калтырып койду. Кийинчерээк ошол кездеги президент Дмитрий Медведев Бакиевдин бийлиги мамлекеттин социалдык экономикалык өнүгүшүн камсыздоого жөндөмсүздүгүн кулады деп айтты. Владимир Путин болсо Акаевдин жаңылыштыгын кайталаганын айткан жайы бар. Россиянын мындай маанайын кийинки президент Алмазбек Атамбаев өз кызыкчылыгына пайдаланып, АКШ базасын кетирүү аркылуу Россиянын ишенимине киргени бар. Ошентип, Бакиев 2010 жылы 7 апрелде кулатылды. Ала Тоо аянтына келген митингчилерге каршы атылган ок 90го жакын кишинин өмүрүн алды. Октон жараат алгандар алардын саны кийин дагы көбөйдү. Апрель окуясы боюнча козголгон кылмыш иш боюнча Курманбек Бакиев сотто башкы күнөөкөр катары таанылып, сыртынан өмүр бою абак жаза чектелди. Анын бийликке аралашкан бардык калган үй бүлө мүчөлөрүнүн көпчүлүгү сыртынан кесилип, Кыргызстандан тыш жерде качкында жүрүшөт. Бакиев учурда үй бүлөсү менен Беларуста жашайт. Айрым маалымат булактарында Беларусь жарандыгын алгандыгы айтылып келет. Беларусь президенти Александр Лукашенко Кыргызстандын качкын президентин жеке достук мамиле боюнча кабыл алганын комментарийинде айтканы бар. Чындыгында расмий жарыяланбаганы менен Бакиевди Беларуска жайгаштырууга стратегиялык өнөктөш өлкөлөр Россиянын, Казакстандын лидерлери Владимир Путин менен Нурсултан Назарбаевдин, АКШнын кийлигишүүсү, ЭККнун ортомчулугу болгондугу тууралуу чындыкка өтө жакын маалыматтар айтылып келе жатат. Бул аракет Кыргызстандагы башаламандык, кеминде кош бийлик орношун шартташы, анын өнөктөш өлкөлөргө таасири өңдүү ички жана тышкы тобокелдиктерге байланышкан. Анткени бийликтен кулатылгандан кийин Курманбек Бакиев ошол кездеги мамлекеттик күзөт кызматынын башчысы Жаныш Бакиев баштаган тарапкерлердин коштоосунда Ошко барып, ал кездеги элдик губернатор Сооронбай Жээнбеков баштаган апрелчилердин ортосунда тиреш пайда болгон. Ошентип Бакиев кызматтан кетүү арызын Беларуска кетердин алдында Казакстандын тышкы иштер министринин жана ЭККнун өкүлдөрүнүн катышуусунда Ош шаарында 15 апрелде жазып, кол коюп бергенден кийин Бакиевди коштоп жүргөн тарапкерлери билдиришкен. Бул Роза Отунбаева баштаган убактылуу өкмөттүн мамлекетти андан ары башкаруусуна жол ачкан. Бирок Курманбек Бакиев кийинчерээк Беларуста президенттиктен баш тартуу тууралуу арыз куралчан төңкөрүшчүлөрдүн басымы аркылуу жазылганын, андай бийликти тааныбай турганын билдирип, 7 апрелдеги кандуу окуяны убактылуу өкмөткө жүктөгөн.
Акаевтер менен Бакиевтер Кыргызстанга келе алышабы? Эл арасында Акаев менен Бакиевтерди колдоп Кыргызстанга кайтып келүүсүн каалагандар жок эмес. Анткени менен элдин басымдуу бөлүгү Кыргызстанды бүгүнкү тыйлатаарлык абалга алып келип, сызга олтургузуп кеткен качкын президенттердин кайтып келүүлөрүн каалашпайт. Качкын президенттер буга чейин качандыр бир кезде мекенге кайтып келүү ниети бар экенин айтышканын айрым жалпыга маалымдоо каражаттары жазып чыгышкан. Роза Отунбаеванын бийликке келиши. 2010-жылдын 7-апрелинде Бакиев доорунун кайгылуу бүтүшүнөн кийин оппозиция биринчи декрет менен убактылуу өкмөт түзүп, Роза Отунбаева анын төрайымы 19-майда кезектеги декрет менен 2011-жылдын 31-декабрына чейин өткөл президент деп дайындаган. Бул дайындоо баш мыйзамдык кабыл алган 27-июндагы референдум аркылуу бекемделген болчу. Роза Отунбаева бийликтин жоопкерчилигин апрель инкылабында эски бийлик кулап, 90го жакын киши окко учуп, бийликке жаңы келаткан оппозиция туңгуюктан чыгуунун жолун издеп жаткан кыйын кырдаалды алды. Отунбаеванын убактылуу өкмөт жүздөгөн кишинин өмүрүн алган, миңдеген кишилерди жабыркаткан. Ош Жалалабадтагы кыргыз-өзбек куугалаңын жеңилген саясий күчтөрдүн ачык жана көшөк артындагы каршылыктардын башынан кечирди. Отунбаева президенттик тактыны шайлоодо жеңип чыккан Алмазбек Атамбаевка 2011-жылы 1-декабрда расмий эрежелерге ылайык өткөрүп берди. Бул эгемен Кыргызстандын тарыхындагы алгачкы тынч жол менен бийлик алмашуу болгон. Атамбаев президенттик мөөнөтү бүткөн соң кийинки президенттик шайлоодо Атамбаев күтүлгөндөй эле КСДПнын атынан өзүнүн 1995-жылы табышкан досу Сооронбай Жээнбековду чыгарып, соке досум деп кайра мактап жактап аягына чейин сүрөдү. Ал муну менен өзүн бийликти мыйзамдуу жол менен өткөрүп берген президент катары даңазалоого аракет жасады. Ишенген досун түрмөгө түрткөн Жээнбеков. Сооронбай Жээнбеков 2017-жылдын 15-октябрында президент болуп шайланды. Ал КСДПнын башатында тургандардын бири. 1995-жылдан баштап Жогорку кеңештин 3 жолку депутаты, төрага орун басары, комитет төрагасы болгон. Апрель инкылабынан кийин Ош областынын элдик губернатору болуп, андан кийин расмий дайындалган. 2015-жылдын декабрынан баштап 5 ай ичинде 3 кызмат которуп, өкмөт башчылыкка келген. Президенттикке талапкерлигин КСДП көрсөтүп, Алмазбек Атамбаев баштаган тарапкерлери сүрөп, натыйжада 54,76% добуш менен маарага жеткени белгилүү. Инаугурациясы Ала Арча резиденциясында чакан, тандалма чөйрөдө өтүп, кезинде Кыргызстанда тынчтык жолу менен бийлик өткөрүүгө чыйыр салган тарыхый окуя катары сыпатталган. Сооронбай Жээнбеков мурдагы бийликтин көчүн улантаарын убада кылып, эң алгачкы жарлыгы менен Алмазбек Атамбаевка кыргыз эл баатыры наамын ыйгарган. Бирок мындай ызаат көрсөтүүлөрдүн мааниси бат эле жокко чыкты. Тилекке каршы бийликти колуна алган Сооронбай Жээнбеков достуктун шертин бузуп, Алмазбек Атамбаевди жарга такады. 1 жылдан ашык касташкан достордун мамилеси, Атамбаевдин экс-президенттик макамынан ажырашы, камалышы, кылмыш дүйнөсүнүн төбөлү, Азиз Батукаевди бошотуудагы коррупциялык иштер, кан төгүлгөн Кошо Таш окуясы өңдөө, жоон топ оор кылмыштарга айыпталышы менен аяктады. Ошентип, Сооронбай Жээнбековдун мамлекетти алгачкы 2 жылдык башкаруусу 2 баскычка мурдагы президент Алмазбек Атамбаев камалганга чейинки жана андан кийинки деп бөлүндү. Чет өлкөлүк маалымат каражаттар саясат айдыңында жүргөндөр жалпы коомчулуктун табигый таанымына ээ боло элек саясатчыны өз кызыкчылыгы үчүн күч менен алып келип алуудан сокку жеген Атамбаевдан сабак алышы керек деп жазып чыгышты. Жапаровдун жолу кандай болот? Бийликтин баркына жетпеген Сооронбай Жээнбековду эле жакшылык көрбөдү. Дегенибиз 2020-жылдын 4-октябрындагы парламенттик шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгон эл эртеси Ала Тоо аянтына митингге чыккан. Акцияга оппозициялык маанайдагы саясий лидерлер менен биргеликте 10 миңге жакын киши чогулган. 6 октябрга караган түнү митингчилер менен милициянын ортосунда кагылышуу болгон. Натыйжада Үмүт аттуу боз улан каза болуп, 1000ге чукул киши жабыркады. Митингге чыккандар парламенттин имаратын басып алган соң, Алмазбек Атамбаев жана башка саясатчылар менен катар абакта жаткан Садыр Жапаровду да бошотушкан. Садыр Жапаров абактан Ала Тоо аянтына чыгып келип, элди тынчтыкка чакырган. 2 сааттын ичинде рейтинги көтөрүлгөн Садыр Жапаровду митингдин катышуучулары президент болуусун каалашкан.
6 октябрда БШКга чейин болуп өткөн шайлоонун жыйынтыгын аргасыздан жокко чыгарган. Ошол эле күнү кечинде парламент премьер-министрликке Садыр Жапаровдун талапкерлигин жактырган. 10 октябрда Жогорку Кеңештин депутаттары кезексиз жыйынга чогулуп, Садыр Жапаровдун талапкерлигин өкмөт башчылыкка колдоп беришкен. Ушул эле күнү мурдагы президент Алмазбек Атамбаев баш болгон митингчилер тарабынан бошотулган саясатчылар кайрадан камала баштаган. Бирок айрым депутаттар аталган жыйын легитимсиз болгонун айтып, Жапаровду премьерликке бекиткен чечимди жокко чыгарууну талап кылып чыгышкан. Анткени 14 октябрда Жогорку Кеңеш кайрадан жыйынга чогулуп, Садыр Жапаров башында турган өкмөттүн курамын, структурасын жана программасын бекитип берген. Ошол эле күнү Сооронбай Жээнбеков өкмөттү дайындоо боюнча жарлыкка кол койгон. Ал эми 15 октябрда президенттин кызматтан кетишин талап кылган митингчилердин акциясынан улам эл үмүтүн актай албаган Сооронбай Жээнбеков отставкага кетүүгө аргасыз болгон. 2021 жылдын 20 январь күнү болуп өткөн президенттик шайлоодо 79,2% менен Садыр Жапаров жеңип чыккан. Президенттин инаугурациясы 28 январь күнү Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында өткөн. Эми башка суроо, буга чейинки президенттердин басып өткөн жаңылыш жолдору Жапаровго сабак боло алат болду бекен? Булак, Айбек Нур, KG.